Өткөн аптада Жогорку Кеңештин депутаттары кызматты колдонуудагы купуя документтер келип түштү деген негизде жабык жыйын өткөргөн. Анда айлык маянаны жана депутаттык фонддон бөлүнүүчү каражатты көтөрүү маселеси каралып, регламентке киргизүү боюнча токтом кабыл алынганы айтылды. Мындай чечим президент Садыр Жапаровдун мамлекеттик кызматкерлердин айлыгын көтөрүү жөнүндөгү жарлыгынын негизинде кабыл алыныптыр. Бул туура кадам болду деп эсептейт эл өкүлдөрү. Анткени азыркыдай кымбатчылык заманда жашоо шарт бир топ кыйындаганын айтууда. Жашоо шартка ылайыктуу айлык көтөргөн бул туура эле. Айлык көтөргүчү бизден тышкары деле мамлекеттик бюджеттик сферада иштегендердин баарын бир жагынан ичибизден сүйүнүп атабыз баарыбыздан, бирок экинчи жагынан бир жарым жылдын ичинде азык тамак аштар баары кымбаттап кетти да. Анан автоматикалык түрүндө элге көрсөткөн кызмат да көтөрүлүп кетти да. Мен алыска барбайм, өзүмдүн чарбамда эгерде өткөн жылы 2500 сомго жерди айда турган болсом, быйыл 3500 сомго айдап атам да. 1000 сомго кымбаттап кетти да. Ошондо эле башка кызматтар кымбаттап кетти. Демек байып кеткен жерибиз жок. Турмуш бир аз жакшыраак болот, маселе жок анысы да. Бирок топтой турган, кампага сала турган, банкка сала турган акча жок андай. Эске салсак, парламенттин 6-чы чакырылышында айрым саясий партиялардын демилгеси менен депутаттар өздөрүнүн артыкчылыктарынан кызматтык үй унаадан баш тартып бир топ кызматкерлерин дагы кыскартышкан. Бул кээ бир саясатчылардын популисттик кадамы болгон деген эл өкүлү Улукбек Ормонов аймактарды кыдырып эл менен жолугушуу үчүн азыр депутаттык фонддон бөлүнгөн акча жетпей жатканын айтууда. Анын маалыматында эми алардын эмгек акысы 50% чейин, ал эми депутаттык фонддон бөлүнүүчү каражат эки эсе, тактап айтканда мурда 40 000 сом болсо, эми 80 000 сом болот экен. Депутаттын негизги бир функциясынын бири бул эл менен тыгыз иштөө. Ошого бөгөт коюлуп калган. Себеби мурда мына бизде өзгөчө алыскы региондорго баруу үчүн самолет менен барганда ошол самолет Жогорку Кеңештин эсебинен болчу. Анын баардыгын жокко чыгарып чөнтөгүнөн төлөп калышкан. Аны кийин кантип оңдойбуз деп анан кийин атайын фонд бөлүнгөн. Плойт кагаз, ручка, эчтеке баардыгын бүт баардын өздөрү алып калган да. Фонд бөлүнгөн болчу, ошол фондду азыр ошол фонд да көтөрүлдү. И кызмат акы да көтөрүлдү. Себеби буга чейинки биз ушул Жогорку Кеңештин өзүнүн кызматкерлеринин айлыгы көтөрүлгөндө мындай бир парадокс болуп калды. Жогорку Кеңештин кызматкерлери депутаттан көп ала баштады айлыкты. Ошондуктан азыр ошонун баардыгы жөнгө салынды. Ойлойм, мындан эч кандай бир ызы чуу жарата турган маселе жок. Канча пайыз көтөрүлдү? 40-50% көтөрүлдү окшойт. Мен азыр так айта албайм. Эми так эсебин чыгарганда көрүнөт да. Фонд эки эсеге көтөрүлдү. Маянанын жана ар кандай чыгымдар үчүн каражаттын көтөрүлүшү депутаттардын өз ишин толук кандуу аткарылышына шарт түзөт. Бүгүн буга муктаждык бар, дейт Султанбай Ажигитов. Бирок маселени парламент өз алдынча чече албай турганын билдирди. Жалпы эле Жогорку Кеңештин ишинин сапатына түздөн түз жакшы таасирин тийгизет да. Ошондуктан бул көтөрүшү туура эле, но бирок бүгүнкү күндө сөз менен эле болуп атат. Азыр мына көтөрсө, видимо, сентябрдан деп ататтар, значит октябрда айлыкталганда көрөбүз да кандай деп. Анан кийин бул жерге мындай да управделами Жогорку Кеңешти эмеге өткөрүп бербедикпи аткаруу бийлигине? Мындайча айтканда, азыр биз өзүбүз эле мындай көтөрүп алганга эч кандай биздин мүмкүнчүлүгүбүз илгери өзүбүз эле постановлениебизин өзүбүздүн чечимдери менен көтөрүп алчубуз да. А бүгүнкү күндө андай эмес, ал жалпы президенттин жарлыгынын негизинде болот да. Жалпы эле баягы президенттин жанагы жүргүзүп аткан саясаты боюнча болот. Вот ошондуктан азыр инфляция жүрүп атат, бүт бардыгын көтөргөн абдан туура. Ошондуктан биз деле мына эң акыркы кезекте көтөрүп атпайбыздыкине. Анан мен ага мисалы каршы эмесмин, мен ойлойм ал туура деп. 2021 жылы депутат Дастан Бекешов республикалык бюджеттин жыл сайын олчойгон дефицит менен кабыл алынып жаткандыгына байланыштуу мамлекеттик казынага жоопкер бийлик жетекчилеринен, анын ичинде депутаттардын айлыгын жашоо минимуму менен теңдөө жөнүндө мыйзам демилгелеген. Азыр эл өкүлү ал оюнан кайткандай, маяна канчага жогорулайт кабарым жок, бирок башка кызматкерлерден аз айлык алып атабыз, дейт ал. Талкуудо болгон эмесмин, менде так маалымат жок, бирок фонд боюнча мен азыр управделами президент менен сүйлөшсөм, алар айтып атышат да, чечим бар, бирок чындыгында азыр көтөрүү боюнча кичине айтканына эртерээк, себеби
каражат жактан кичине проблема болушу мүмкүн деп ачатты. Ошондуктан азыр бул толук чечиле элек. Хача токтом кабыл алынды. Айлыктар боюнча мага дагы эле өзүмө дагы так маалыматты берген жок. Себеби мага дагы кызык болуп атат. Канча көтөрүлдү вообще. Себеби бизде негизи президенттин указы бар. Бир жыл мурун президент 25 000 сом ушундай өлчөмдү чыгарып берди депутаттарга. Биздин помощниктер ачык эле айтсам азыркы айга чейин көбүрөөк даже акчаны алып атышат бизден. Депутаттардын айлыгын көтөрүү маселеси дароо коомдун сынына кабылып, түрдүү пикирлер айтылууда. Маселен, активист Атай Бейшенбек бул кадамды алдын алып ойлонулбаган иш аракет деп эсептейт. Жогорку кеңештин депутаттары өзлөрүнүн айлыгын жана ошондой эле жеке фонддун чыгасаларын көбөйтөрдөн мурун өзлөрү мыйзам чыгаруучу орган катары бир ойлонушсо болмок, 2022 жылдын бюджетине ошол каражаттар каралды беле? Эгерде ал каражатты мисалы үчүн жогорку кеңештин аппараты бербейт, баары бир финанс министрлиги бөлүп берет. Алар кайсыл жерден табыш керек? Демек депутаттардын айлыгын жана фонддун чыгашасын жабыш үчүн финанс министрлиги башка жердеги чыгымдарды кыскартышы керек. Кайсы чыгымдарды кыскартышы керек? Бул жерден менимче өтө ойлонулбаган жеке өз көз караштарын баягы ишке ашырайын деген пландары да. Бирок мунун өзлөрү мыйзам чыгаруучу орган катары негедир ойлонулбай жасап коюшту кадамынчы. Мындан сырткары жабык жыйында парламенттеги 18 аял депутатка кызматтык унааларды кайтарып берүү боюнча дагы маселе каралып, эл өкүлдөрү макулдук берип, бирок бул боюнча атайын чечим кабыл алынбаптыр. Эскерте кетсек, былтыр мамлекет башчынын чыгымдарды кыскартуу тууралуу жарлыгында жогорку кеңештин төрагасы 30 000, орун басарлары 27 000, фракция лидерлери менен тармактык комитеттердин төрагалары 26 000, депутаттар 25 000 сом алары көрсөтүлгөн. Ошондой эле эмгек кодексине ылайык алардын иш тажрыйбасына класстык чинине карап дагы кошумча каражат төлөнөт. Биз бул маселени күн тартипке койгонбуз. Комитетте карап чыккандан кийин чечим кабыл алалы деп. Каныкей Бозгонова, Улукбек Сулайманов, Нью ТВ.